Карантин басылгандан баштап экинчи жолу чыгыш. Мында эки күн мурда бир чыкты, бүгүн чыкты. Зайла жакшы сактадык. Өкмөт уруксат бергенден баштап чыга баштадык да бир аз. Болгондо да коронун ичинен эле. Анан карасам кыздар, кыргыздын кыздары орусча сүйлөшүп атат. Анан айттым кыздарым кыргызча билесиңерби десем, билебиз дейт. Кыргызча сүйлөшпөйлүбү, бул биздин тилибиз болот десем, апам айткан сыртта орусча сүйлөгүлө, үйдө кыргызча сүйлөгүлө деп. Карасам апанын сөзү кызга өтүмдүү болот да. Ошон үчүн туура багыт берели. Анткени мына айылдан келип мен деле орусча үйрөнүп албадым да. Кудай буйрса сен деле орусча сүйлөп калдың. Анан анча мынча окончаниялардан кате кетишсек, анча мынча акцент болсо, бул айып эмес, анткени бул менин эне тилим эмес. Бирок өзүбүздүн тилди акцент менен сүйлөп атабыз, өзүбүздүн тилди туура менен сүйлөп атабыз. Баягы кет буканы кут бука деген деген бир маселелер болот да, ошон үчүн абайлайлы да, абайлайлы. Өзүбүздүн тил мына элди жок кылыш үчүн аны кырып коюштун кереги жок, атып коюштун кереги жок, атып коюштун кереги жок. Болгон тилин унуткарып кой, маданиятын унуткарып кой, болду эл жок болот. Буну геноцид деп коет, геноцид дегенде билесиз, элди кырып койгондук менен барабар да. 16 жылы геноцид болгон, дагы башка учурларда геноцид болгон элдерде. Бирок мынул индейстер геноцид болгон канча миллиондогон. Эгерде маданиятын унуткарып койсоң, бул маданий геноцид деп коет. Ошон үчүн мына Россияга кеткендердин кудайга шүгүр кыска мөөнөттө пайдасын көрүп атабыз. Бизге миллиарддаган долларларды жиберип атат. Ага биз бул жакта кафеге барып атабыз, ресторанга барып атабыз, той өткөзүп атабыз. Анда эле бир кыйратып туура пайдаланган жокпуз да. Машина алып атабыз, чардап атабыз, бийлеп атабыз, шорлоп атабыз дегендейчи. Бирок узак мөөнөттө биз элди жоготуп атабыз да. Биз Кыргызстанда туруп өзүбүздүн тилди чалып атабыз. Ал жака баргандан кийин элестетип көргүлөчү кандай болобуз. Эми албетте ата энеси аракет кылат, бирок балдар ошол чөйрөдө кыргызчаны сактап кала алабы? Жок. Анан алардын балдары, неберелери айтат: «Предки приехали из Кыргызстана, а мы сами живем здесь. We think that we are naturally from this land.» деп коет. Ошону менен кайран эл жок болот да. Ошон үчүн тилди сактайлы. Бул тил ушунчалык керемет дейт. Бул тилдеги чыккан эпостарды, дастандарды, накыл кептерди башка тилдерден таба албайсыз. Ошон үчүн силерден суранат элем, тилди үйрөнгүлө, үйрөткүлө. Өткөндө Элмирбектин бир сөзү мага абдан жакты да. Башка тилдерди бир 6 айда үйрөнсөң болот. Азыр мен дагы араб тилин кайрадан окуп атам. Бирок өзүмдүн тилимди өмүр бою үйрөнүшүм керек да. Мисалы, жумуш кылсаң мудакыл иштей көрбөй илдекер. Ушул сөздүн экөөнү түшүнбөй калдым жок дегенде. Муданы илдекерди. Биздин тил аябай бай. Эгер де диалектикалерди кошо үйрөнсөк, өтө эле бай тил. Мисалы, агат деген бул баткен жакта, ош жакта агат деген жанагы билесиң да, картошка эккенде ортосунда жүрөктү агат деп коет. Анан биз баягы А тамгасы болбогондуктан көптөгөн диалекттеги тилдерибизди баягы өзбектердики, тажиктерди болуп кетти да. А чынына келгенде япондор аябай сыймыктанат. Биз ушунча чоң элбиз, ушунча маданиятыбыз көп. Ошон үчүн көптөгөн диалектибиз бар, көптөгөн говорубуз бар депчи. Ошого тилди үйрөнө бериш керек. Мына мисалы Кочкордо өзүнчө диалект бар. Ошону да сакташ керек да. Анан адабий тилде эле баардыгыбыз өзүбүз диалектти унутуп кала берсек, анда мындай бул тамырыбыз менен ажыраган менен барабар да. Ошон үчүн тил деген бул ушунчалык бир татаал, ушунчалык бир бай, ушунчалык бир сырдуу дүйнө. Тил аркылуу адамдын аң сезими өзгөрөт. Ошон үчүн тилге чоң маани берели.